Жан. Оо. Шапкалар каякта бун? Ордунда эле, ордунда эле. Каякта ордунда? Ой, коридордо эле. Чатлер каякта бун? Худай. Мына турбайбы перчаткиси? А, ушул жакта беле. Иштике көрбөй каласыңар. Эмес бир нерсе кыла аласыңарбы? Давайте. Байкал э. Жакшы тур. Жүр кел. Алло. Алло, жаным, машина жүрбөйт атко? Каягында? Эй, жан, түшчү, пожалуйста. Давай. Мен жок бирдеме кылгансыңбы? Кечирип койчу эми. Ручникти түшүргөндү унутпа. Токтогондо ручник тартылат. Жүрөгүнө отконда түшүрөсүң. Рахмат жаным. Дайыма ушинтип колдоп мага ачууланбаганыңа рахмат э. Кой, мен кеттим. Хорошо. Пока. Жакшы жетип ал.